Көпчүлүгү машинанын полный комплектацияларын айтыштын кереги жок. Акчасыны сура, объему сура, автомат механика экен, сыртын бир көрсөтүп кой болду деп. Көпчүлүгү комментарийге ошондой сөздөрдү жазышыптыр. Сиздерге ушундай кыска форматта көрсөтүп өтөбүз. Эгерде көбүрөөк лайк чогултуп жана просмотр көбөйө турган болсо, сиздерге кийинки видеолорду дагы ошондой форматта көрсөтүп чыгабыз. Тугандар, бүгүн базарда сиздерге Sonata K5, K9, Malibu, Grandeur жана корейский унааларды сиздерге көрсөтүп чыгабыз. Биринчи эле унаа сиздерге Chevrolet Malibu унасы. Жылы 2019, 1.4 объем, комплектация Premier деп жазылган. Сырт кабалы өтө таза, бир чыйылган жерлери жок. Краска кылынганбы же эки деталь краска алынганбы? Сыртында өтө таза. Дөңгөлөктөрү жайкы дөңгөлөктө. Ичин сиздерге бир көрсөтүп өтөйүн. Ичи өтө таза сакталган. Телефон номерлери көрсөтүлгөн. Акчасы 14.500 дейт тугандар. Кызыксаңыздар телефон номерлерине чалып, баалашып көрсөңүздөр болот. Тугандар, K5 сүйүүчүлөр жана Hyundai Newray сүйүүчүлөр эки машинаны сиздерге көрсөтүп чыгайын. Бул K5-тин акчасы. Тугандар, эгерде унааңыздарга камсыздандыруу полисин жасатайын деп ишеничтүү компания издеп жатсаңыздар, мен сиздерге өзүбүздүн сак болуп KG страховая компаниясын сунуштап кетем. Компания 16 жылдан бери Кыргызстанда өз ишин алып барат. Компаниянын 24 саат иштей турган техподдержкасы бар. Кырсык болгон учурда сиздерге биринчи жардамын көрсөтөт. Эгерде компания жөнүндө толугураак маалымат алам десеңиздер, төмөндө көрсөтүлгөн номерлерге чалып, байланышка чыгып, маалымат алсаңыздар болот. $13.000 дагы сүйлөшүү жолдору бар. Бул Newray $12.500. K5-тын жылы 2019, 2 газ. Ушул номерлерге чалып, байланышка чыксаңыздар болот. Сырт кабалын көрсөтүп өтсөм, сыртында эч кандай көйгөй жок, баары таза. Бамперине кичине чыйылган жерлер бар экен. Мына деталдар алмашкан эмеспи? Ошол бойдон, краска кылынган эмес экен, баары родной дейт. Ички көрүнүшүн көрсөтүп өтөйүн сиздерге. Кожаный салон. $13.000 содалашып дагы түшүрсөңүздөр болот. Newray сыртында дагы эч кандай көйгөй жок, полный таза. Жылы 2018, 2 газ. Такси мес деп жазып коюптур. Ушул номерлерге чалып, байланышка чыксаңыздар болот. Билесиздер, такси Newray'тар дагы мындай сенага тапсаңыздар болот. Бул такси болгон эмес, такси болбогон Newray $12.500 коюлуптур. Өтө арзан тугандар. Билесиздер буну 5-6 ай мурун эле $14.000 кем сатылган эмес. Сырт кабалы өтө жакшы. Эч кандай деталь алмашкан эмес бул дагы. Алмашкан эмес деталь. Крыла жасалган. Алдыңкы сол жак ушу крыласы гана жасалган экен, калган жерлери родной дейт тугандар. $12.500. Телефон номерлерине чалып, эки машинаны сүйлөшүп, содалашып көрсөңүздөр болот. Тугандар, сиздерге дагы бир өтө арзан коюлган Sonata унаасы Newray. Сырт кабалы өтө таза. Сыртта краска болгон жерлер барбы? Косметика болгон. Бирок жестанка иштер жасалган эмес, телефон номерлери. Ушул номерлерге чалып дагы баалашсаңыздар болот. Жылы 2017, 2 объем. Сырт кабалын сиздерге көрсөтүп өтөйүн. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Полный жасалган, кичине краска болгон дейт. Бирок жестанка тартып эле көрсөтүп өтөйүн. Акчасы $12.500 дейт. Болушу канча? 11,5. $11.500 дейт тугандар. Көрсөтүлгөн номерлерге чалып, дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Болушу $11.500. Өтө арзан коюлган. Тугандар, алдыңыздарда K5,
айланып көрсөтпөсөм деле машина тазалыгы көрүнүп атат. 2021 2 бензин. Ушул номерлерге чалып баалашып көрсөңүздөр болот. Акчасы 19500 дейт туугандар. Ушул машина 19500гө. Эми түшүп берсе дагы канча бир 18000ге түшүп берсин. Ошол акчага стоящий эмеспи, комментарий жаза кетиңиздер. Өтө таза машина экен бирок. Туугандар, Hyundai Sonata'nын LF базовый комплектациядагы көрсөтөт өтөйүн сиздерге. Арзаныраак Sonata айдайм дегендер үчүн. Жылы 2016 эки объем газ. Ушул номерлерге чалып баалашып көрсөңүздөр болот. Сыртында, краскасында эч кандай көйгөйлөр жок. Ушул боюнча айдасаңыздар болот. Кичине мындай бамперде чыйылган жерлери бар экен. Ичи кожаный салон. Базовый комплектацияда. Акчасы канча дедим? 900 миң дейт туугандар. Дагы номерлерине чалып баалашып көрсөңүздөр болот. Дагы бир таза жаңы унаалардын бири K3 туугандар. Сырт кабалы өтө жакшы. Жылы 2020 1.6 объемду 14900 доллар деп жазып коюптур. Ушул номерлерге чалып дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Сырт кабалын көрсөтөт өтөйүн. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Машина өтө таза. Акчасында бир сурап көрөйүнчү. Акчасы болушу канча соода болду? 14400 болду. 14400гө бербедиңер. Кичине кошсо дагы баалашсаңыздар болот экен да. 14400 долларга бербептир туугандар. Чалып дагы номерлерине баалашып сүйлөшүп көрүңүздөр. Алдыңыздарда кара түстөгү Grandeur унаасы автомат 2017 3 куб туугандар. Арзан коюлган номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Сырт кабалында эч кандай көйгөй жок. Болгону частично краска кылынган жерлери гана бар дейт. Оформление болгон номер бар. Ушул өзүңүздөргө переоформление кыласыздар болду. Бир 3000 4000дей расход кетет. Жөнөкөй базовый комплектацияда телефон номерлери көрсөтүлгөн. Акчасы 13000 долларга берип берем дейт. Эгерде номерлерине чалып дагы баалашсаңыздар болот. Туугандар, өтө молодежный машина K7. Сыртында эч кандай көйгөй жок. Жүрүшү дагы сааттай жүрөт экен. Эч кандай мотор жагында дагы, ходовой жагында дагы эч кандай проблема жок дейт. Сыртында краска болгон жерлер барбы жокпу? Бар, частично жалмашканбы? Частично краска кылынган жерлери бар дейт. Жылы 2017 3 куб газ. Ушул номерлерге чалып содалашсаңыздар болот. Ичини бир көрсөтөт өтөйүн. Өтө молодежный машина. Кожаный салон. Сыртыны көрсөтөт өтөйүн. Сырты таза. Номер алынганбы? Кыргызстан номерде оформление кыласыздар, айдайсыздар туугандар. Акчасы 15500 доллар дейт. Дагы чалып содалашсаңыздар болот. Туугандар, арзаныраак Hyundai Lever автомат айдайм дей турган болсоңуздар, сиздердин алдыңыздарда Solaris унаасы. Акчасы 600 миң. 2014 1.6 мотор менен коробкасы привозной жаңы коюлган деп айтты. Сыртын көрсөтөт өтөйүн сиздерге. Сыртында мындай көп краска болуна турган жерлери жок экен. Кичине мындай мятина чыйылган жерлери бар экен. Ишини көрсөтөт өтсөм, монитор бар, 2 айнек көтөргүч бар, арты ручной, автомат. Акчасы 600 миң туугандар. Телефон номерлерин көрсөтөт өтөбүз. Телефон номерлерине чалып дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Туугандар, сиздерге New Rice'тын арзан сыртында иши бар New Rice базарга чыкты. Ичин көрсөтөт өтөйүн. Орто базовый комплектацияда. Кожаный салон. Сыртында ушундай краска эмес, но
гаиде иштеп жүргөн машина деп айтылды. Мына пленкалар чапталган экен. Şu пленкасын сыйрып туруп эле машинаны полный краска кылдырыш керек экен. Акчасы болушу канча bunun? 10 миң доллар дейт туугандар. Ушул сыртында кылына турган жумуштары бар экен. Сиздерге номерин көрсөтөт өтөйүн. Ушул номерлерге чалып, дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Бирок болушу 10 миң доллар. 2018 2 бензин туугандар, газ эмес, бензин. Туугандар, дагы сиздердин алдыңыздарда Hyundai Sonata New Rise ак түстө. Жылы 2018 2 объем автомат. Ушул номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Акчасы канча деди? 12 миң доллар дедиңиз? 12 миң доллар. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Полный таза. Алгандан кийин ушул боюнча айдайсыздар. Салон сиздерге бир көрсөтөт өтөйүн. Болушу канча? Чалуу эле. Жакын эле 12ден кичине түшүп берет экенсиз да. Номерлерге чалып, дагы содалашсаңыздар болот туугандар. Туугандар, алдыңыздарда дагы Корея унасы Hyundai Sonata New Rise 2 газ. Жылы 2017. Акчасы 12 миң доллар деп жазып коюптур. Ушул номерлерге чалып, дагы баалашып көрсөңүздөр болот. Сырткы абалы бул машинада дагы эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Машина краска кылынган жерлери барбы же ушул бойдонбу? Частично, жестанка ба урулган, алмашкан жерлери жок. Кичине краска болгон жерлери бар экен, бирок эч кандай деталдар алмашпаптыр туугандар. Ички көрүнүшү ушундай. Акчасы 12 миң доллар туугандар. Дагы баалашып, содалашып көрсөңүздөр болот. Туугандар, Кореяда такси болбогон таза New Rise издегендер үчүн сиздерге сонун вариант. 2017 2 объем бензин. Ушул номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Сырт кабалын көрсөтөт өтөйүн. Сыртында эч кандай көйгөй жок. Краска кылына турган жерлери жок. Полный таза. Ички кабалын көрсөтөт өтөйүн. Жөнөкөй базовый комплектацияда экен. Кожаный салон. Билесиздер, таксилер бул жагы башкача болот. Тонировка разрешение кайсы айга чейин? Дагы 5-6 ай бар экен, Акчасы канча болуш? 14 миң кеми бар дейт туугандар. Ушул көрсөтүлгөн номерлерге чалып, дагы баалашып көрсөңүздөр болот.